Ибн Аббас радиаллаху анху айтат: биз Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдында сахабалар менен отурган учурда Жабраил алейхисалам келип, бизге ушул хикаяны, окуяны айтып берди дейт. Кана ошол чогулушта, ошол мажлисте, ошол ауранын ичинде мен болуп калсам, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларынын алдында мен болуп калсам, Жабраил алейхисалам өзү келип ушул окуяны айтып берсе, кандай жакшы болмок. Бирок пайгамбар да жок, сахабалар да жок. Бул окуяны бүгүн мен сиздерге айтып берип жатам. Аллах баарыбыздан ыраазы болсун. Жабраил алейхисалам келип, окуяны мындайынча баштады: мурда Шамгуни Гази деген дин үчүн эч нерседен кайтпаган, Аллах үчүн күрөшкөн бир баатыр өткөн. Шамгуни Гази, ал 1000 ай согушкан, Аллах үчүн 1000 ай согушкан. Ал, анын куралы снайпер болгон эмес, ал пулеметчик болгон эмес, анын куралы төөнүн жагы болгон. Төөнүн жагын алып, 1000 ай кафырлар менен, мусулман эместер менен дин үчүн согушту. Ал, анын куралы төөнүн жагы эле. Тиштерин сорсо, тиштинин ичинен суу чыгат эле. Эгер курсагы ачса, бедени, курсагы ача турган болсо, баягы жактын ичинен эт өсүп чыгат эле. Этти жеп, сууду ичип, Аллах үчүн, дин үчүн 1000 ай, 83 жыл 4 ай болот бул, урматтуу мусулман бир тууган. 83 жыл 4 ай дин үчүн согушту. Муну эч кандай жок кылыштын жолу калган жок, аны өлтүрүүнүн эч кандай жолу калган жок. Акыр аягында аялына, жубайына келишти, өмүрлүк жолдошуна келишип. Өмүрлүк жолдошу мусулман эмес эле, мусулман боло элек болчу. Ошол жерде мусулман эместер келип, аялына келип мындай дешти: аялы, күйөөң Шамгуни Гази бизге тынчтык бербей койду. Эгер сен бизге аны өлтүрүп берсең, каалаган нерсеңди беребиз, сени өзүбүзгө башчы кылабыз, баардык байлыкты алып келип беребиз сенин жаныңа. Сен эгер ыраазы болгон, аны өлтүрүп бергин бизге, дейт. Ал болсо: мен кантип өзүмдүн күйөөмө кыянат кылмакмын, кантип өз колдорум менен өлтүрмөкмүн, дейт. Ооба, сен өз колуң менен өлтүрбөйсүң, бизге болгону анын колу бутун байлап бергин, биз аны өзүбүз өлтүрөбүз, деди. Аялы буга макул болду. Ошентип ага жип аркан берилгенден кийин, аркан менен Шамгуни Газы уктаган кезде, анын колун бутун жубайы, өмүрлүк жолдошу байлап койду. Ордунан турса, колу буту байланган. Эмне үчүн кол бутумду байлап койдуң, деди жубайына. Жубайы: эми сизди көрөйүн дедим, текшерейин дедим, арканды үзө аласызбы, үзө албайсызбы. Бир силкинсе, баягы аркан үзүлүп кетти. Аялы мушриктерге, мусулман эместерге келди да: арканыңар чыдай албады, арканды үзүп салды, башка нерсе бергиле, жакшыраак трос бергиле, жакшыраак чынжыр бергиле, аны менен байлайын, дейт. Ошентип ага чынжыр жасап беришти. Чынжыр менен келип, аялы аны байлап койду. Уктаган кезде турса, кол буту чынжыр менен байланган. Эмне болду, эмне үчүн байладың? Мурда аркан менен байлаганда үздүңүз, көрдүм күчүңүздү, эми чынжырга күчү жетеби экен, жетпейби экен, бир көрөйүн деп атамын, кана көрсөтүңүзчү күчүңүздү, деди. Бир силкингенде чынжырды дагы үзүп салды Гази. Өмүрлүк жолдош карап туруп: сизде күчү өтө көп экен, аркаңды дагы үзүп салдыңыз, чынжырды дагы үзүп салдыңыз, сиз эмнеге күчүңүз жетпейт, эмнени кыла албайсыз, эмнеге күчүңүз жетпейт, деди. Гази карап туруп, Шамгуни Гази: мен Аллахтын жакын олуя пенделериненмин, мени өзүмдөн башка, өзүмдүн чачымдан башка эч нерсе жеңе албайт, деди. Анын чачы узун, шариятта чач коюуга уруксат, эгер чачты караса, тараса. Чачы төрт узулган, сегиз бөлүнгөн, төрттөн өрүлгөн чачы бар эле Шамгуни Газинин. Аялы бул нерсени билди да, Гази уктаган кезде чачын кесип, колу бутун чачы менен байлап койду. Шамгуни Гази ордунан турса, колу буту чачы менен байланган. Бир эмес, 1000 жолу силкинсе да, чачын үзө албай койду. Капырларга кабар берди жубайы. Капырлар келди да, аны өздөрүнүн бутканаларына, өздөрүнүн имараттарына алып келип, чоң бир ортодогу түңкүгө байлады да, аны кыйнашты баштады. Бирөөсү кулагын кесет, бирөөсү бутунун бармактарын, айтор ушинтип тебип, уруп, кыйнап жатышты Шамгуни Газини. Аллах Таала Жабраил алейхисалам аркылуу кабар берди да: «О, Шамгуни Гази, эмне тилегиң бар?» — деди Жабраил алейхисалам. Шамгуни Гази: «Аллах мага күчүмө күч кошуп берсе, денемди соо кылып берсе, бул жерден аман эсен чыксам», — дейт, «бул жерден кутулсам», — деди. Аллах Таала анын каалоосун бир эмес, эки үч эсе кошуп берди да, Шамгуни Гази күчүнө күч кошулуп, бир тартынган кезде баягы имараттын түркүгүн майдалап чыгып кетти. Ал жерде мушриктер, ага кошулуп аялы да бар болчу. Аялы дагы ал жерде имарат басып калып өлдү, каза болду. Шамгуни Гази ал жерден чыгып, «Эми мен карып калыпмын» деп, бир үңкүргө барып, түнү ар дайым ибадат менен, күндүзү орозо кармап, ошентип Аллахка ибадат кылып, калган 1000 ай өмүрүн ошентип өткөздү. Жабырил алейхисалам бул окуяны айткан кезде сахабалар пайгамбарыбызга: «Мурдагы адамдар ушундай көп жашаган болгондо да такыба, дин үчүн жашаган. Биз бүгүн кичине 60-70 кыска өмүр көрөбүз дагы, анан ал жашообуз дагы, өмүрүбүз дагы дүйнө, дүйнө деп калган. Биздин амалыбыз кандай болот?» — деди. «Биздин абалыбыз кандай болот? Мышык ыйлабайбы биздин абалыбызга?» — деди. Ал өкүнүчтүү сөздөр, ооба, урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн биздин абалыбызга мышык ыйлай турган болуп калды. Шамгуни Газы ошентип калган өмүрүн ибадат менен өткөздү. Сахабалар өздөрүнүн дарттарын айтышты. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Аллах Таала Кадыр сүрөсүн түшүргөн. Ал Кадыр түндө бир кече бар, Кадыр кечеси. Андагы бир ибадат түнү менен өткөзсөң, ибадат менен өткөзсөң ал түндү, Шамгыни Газинин 1000 айынын сообун беремин деп Аллах Таала. Шамгыни Газинин 1000 айлык сообун алам десең, Кадыр түнү ибадат менен өткөз.